8 бурштуктун ичинде турган мушкерлеринен тааныштырып баштайлы. Бул кезгелүү өзбек жана кыргыз мушкерлеринин ортосунда орун алмакчы. Кызыл бурчтагы спортчу Өзбекстандан келген Мухаммадали Шарипов, анын салмагы 66 килограмм. ММА боюнча Тажикстандын чемпиону, ушул санда боюнча Өзбекстандын чемпиону экен. Профессионалдык рингде алгачкы беттешин өткөрүп жатат. Демек, профессионалдык рингде буга чейин эми албетте сөзсүз мына ушул эреже сөзүш боюнча беттештери чыккан, бирок сүйүүчүлөрдүн арасында чыккан, ал эми мындай профессионалдардын кесипкөйлөрдүн арасында алгачкы ирет мына ушул Кыргызстанда чыгып жатат. Демек, Мухаммадали Шарипов дагы бул беттеште бардык күчүн жумшайт деп ишене туралы. Ал эми анын каршылашы кыргызстандык Улан Эмилбеков, бул көк бурчтагы спортчу. Анын боюнун узундугу 178 сантиметр, салмагы 66 килограмм. Кармаш уруш жана ММА боюнча спорт чебери, ошондой эле эл аралык класстагы спорттун чебери экенин дагы айта кетели. Профессионалдык рингде жалпысынан кыргызстандык Улан Эмилбеков 3 беттеш өткөрүп баарында жеңишке жеткен. Демек, өзүнүн каршылашына караганда ал да канча бир тажрыйбалуу спортчу десек биз жаңылышпаган болобуз. Демек, эки спортчунун мына эми өзүнүн башкы WEF профайттын эрежелери менен тааныштырууда, ММА менен WEF-тин эрежелери дээрлик бирдей эле. Демек, бардык көрүүчүлөргө айырмалап билип алууга бул оңой эле, жеңил эле десек дагы болот. Жана башкы калысыныш кыргыз жаңырды. Биринчи раунддун алгачкы мүнөттөрү эки спортчунун мына мынтип эми колдорун көтөрүп ыңгайлуу позицияны алып турган кезде жана мыкты бир айланып тебүү менен жолдогон Мухаммадали Шариповтон болду. Биздин спортчу Улан Эмилбеков, эгер буга чейинки мына ушул статистикасын карай турган болсок, демек 3 беттешке чыгып 3 жеңишке жеткен. Андыктан бул спортчу эмне кыларын жана кандай жерде ал ыкмаларды колдонорун билет. Ашыкпастан каршылашын жакшы издадат. Ал эми анын каршылашы мына ушул өзүнүн бир аз узунураак экенин байкап, демек Мухаммадали Шарипов айланып тээп мына ушул өзүнүн каршылашын аракет кылат. Анын үстүнөн ушул санда бул эми кикбоксингдин бир түрү. Демек, бул жерде эми Өзбекстандык каршылашынан бир күрөштү же болсо башка бир ыкмаларды күтпөйт. Албетте анын уруп тебип мына ушундай турган абалда беттеш өткөрөрүн жакшы билет. Жана албетте бул жерде азырынча Мухаммадали Шариповдун аракеттери өтүп жаткан, бирок бул ирет каршылашынын аракетин окуп көрүп байкап калган Улан Эмилбеков, караңыздарчы, кандай гана эми гана ишенчтүрдү өзүнүн каршылашына беттеш өткөрүп, аны дээрлик мына мынтип эмес майдандын бурчуна, тактап айтканда 8 бурчтуктун мына ушул сеткасына такап барууга дагы мүмкүнчүлүк бар эле, бирок караңыздар, мыкты бир позицияда турат жана тийиштүү соккуларды жөнөтүп жатат. Демек, азыр андан ары беттеш кандай болуп кетери дагы мына ушул спортчулардын өзүнүн көз каранды экенин дагы билебиз. Жана кайрадан эле буту менен түртүп чыгып кетүүгө, кикбоксинг, тактап айтканда уши санданын приемдерин колдонууга, ыкмаларын колдонууга аракетин көргөн, бирок сөзсүз бул жерде эми биздин спортчубуз дагы жөнөкөй бир спортчулардан эмес, ММА боюнча спорт чебери, эл аралык класстагы спорттун чебери экенин дагы биз башта айтып өткөнбүз. Демек, албетте биздин спортчунун тажрыйбасы 8 бурчтукта өзүнүн каршылашынынан ашыкча болсо ашыкча, бирок кем эмес экенин мына мынтип эми анын бирин артынан бирин жолдоп каршылашына толук бир үстөмдүк кылып жаткандан кийин ишенчтүү түрдө айта берсек болот. Жана кайрадан бир соккулар, жана ооба, улдай эми биздин спортчуларыбыз дагы бир кыргыздын жигити, кыргыздын дагы бир мына ушул желегин желбирете турган жигиттер жеңишке жетип олтурат. Улан Эмилбеков мындай эми каршылашынын техникалык нокаут менен жеңишке жетти. Демек, дагы бир ирет Улан Эмилбековду жана аны машыктырган жалпы
машыктуруучулардын куттуктап койсок болот, жанагы жантартан көрмөндөрүн дагы ушундай анын жеңиши менен куттуктап өтөбүз. Улан Эмилбеков келечекте көп үмүттөндүргөн кыргыздын спортчуларынын бири десек дагы болот. Жеңишинде, сүйүнүчүндө, кубанычында эч кандай шек жок. Биздин мекендешибиз ал эми ошол өзүнүн аракетинен майнап чыкпагандан кийин эми сөзсүз бул жерден тийиштүү чараларды көрүп кийинки беттештерде дагы ошол өзбекстандык Мухаммедали Шарипов чоң бир даярдыктар менен кийинки беттештерде өз күчүн сынап көрөт деген ишенимде биз туруп туралы.